Кутмандуу кечиңиздер менен Түз эфирде күндөмү маалыматтык программасынын толукталган чыгарылышы. Студияда мен Адина Байышбекова. Саламатсыздарбы? Алгач чыгарылыштан кыскача. Балбан кыз келиндер үчүн спорт зал курулат. Президент Садыр Жапаров курулуштун башталышына капсула салды. Күнөөсү аныкталбаган адамдан пара алган тергөөчү кармалды. Мугалимдер жогорулатылган биринчи айлыктарын алышты. Эмгек акылар иштеген стажына, бийик тоолуу коэффициенттерине, сабактарынын жүктөмүнө жараша көтөрүлгөн. Жабатта соңку 4 ай ичинде 400 дарак кыйылган. Бул шаардын экологиясына терс таасир тийгизбейби? Өлкө башчы Садыр Жапаров Манас айылы этнографиялык комплексин реконструкциялоо боюнча долбоор менен таанышты. Буга чейин мамлекет башчы маектеринин биринде жакынкы арада комплекстин реконструкциясы болорун, анткени анын азыркы абалы өтө начар абалда экенин белгилеген. Садыр Жапаров белгилегендей, азыр комплексти өзүнүн атына татыктуу кылып, анда борбордун тургундары, коноктору убактысын ырахат менен өткөрө тургандай кылып, калыбына келтирүү милдети турат. Президент архитекторлорго кайрылып, бул иштердин долбооруна ар тараптан ойлонуштурулганын, мамиле жасоонун зарылдыгын белгиледи. Маалым болгондой, долбоордо Манас айылы комплексин реконструкциялоо анын аймагын 3 гектардан 8 гектарга чейин кеңейтүүнү карайт. Ар кандай жыйындарды, курултайларды жана башкаларды өткөрүү үчүн залдарды камтыган 3 кабаттуу боз үй куруу пландалууда. Ошондой эле комплекстин аймагына Манас театры менен Манас музейин жайгаштыруу пландалууда. Мындан тышкары долбоордун идеяларынын бирине ылайык комплекстин конокторуна улуттук каада салттарга, ырым-жырымдарга ылайык этно-маданий иш-чараларды өткөрө алышат. Президент Садыр Жапаров долбоорду канааттануу менен баалап, курулуш иштерин тез арада баштоону тапшырды. Мындан тышкары комплексти стандартка ылайык сапаттуу куруу жана мында келгендерге көбүрөөк ыңгайлуулуктарды түзүү боюнча тиешелүү мамлекеттик органдарга тапшырмалар берилди. Манас айылы маданий архитектуралык комплексинин ичиндеги негизги эки боз үйдүн бирөөсү бул Манас театры жана музейи. Биринчиси болсо президентибиздин ак өргөсү, жалпы эле ушул Манас айылына келип аткан негизги ак өргөнүн жанында биздин Манас театрынын имараты туруп атат. Бул жер 1200 кишиден ашуун орундук менен. Ал эми негизги иш-чарабыз болсо 305 орунду өзүбүздүн офисный театрыбызда өтүп турат. Кудай буйрса ишеним артып турабыз. Ушул жуманын этеги менен биздин театрдын имаратынын башталуу тапшырмасы коюлду. Бишкек шаарында бир учурда 30 спортчу машыкса боло турган заманбап шарттагы кыз келиндер күрөшү боюнча курама командасы үчүн заманбап спорт залдын курулушу башталды. Курулушту баштоо үчүн президент Садыр Жапаров капсула салып, Кыргызстандын сыймыктуу спортчуларына тийиштүү шарттарды түзүп берүү мамлекеттин жоопкерчилиги экенин белгиледи. Аны менен катар өлкө башчысы мындай спорт залдар балбандардын күчтөнүүсүнө түрткү берип, кыргыз спортунун өнүгүүсүнө жол ачарын айтат. Кененирээк кийинки материалда. Бишкек шаарында кыз келиндер күрөшү боюнча улуттук курама командасы үчүн заманбап спорт залдын курулушу башталып, ага президент Садыр Жапаров капсула салды. Кыргызстандын тарыхында кыз келиндер күрөшү 2000-жылдары башталган болсо, ушул күнгө чейин мамлекет тарабынан балбан кыздардын машыгуусуна талапка жооп бергидей спорт залы каралбай келген. Мындан улам өлкө башчысы Садыр Жапаров министрлер кабинетине спортчуларды колдоо максатында кыз келиндер күрөшү үчүн машыгуу залын курууга жер тилкесин бөлүп берүүнү тапшырган. Президенттин тапшырмасын ишке ашыруу алкагында заманбап спорт залдын проекти түзүлүп, курулуш иштери башталып отурат. Эгерде ушул спорт комплекс тез аранын ичинде курулуп калса, биздин мамлекетибизге дагы башка чоң мамлекеттин спортчулары жана бизге ушул машыгууларга келебиз деген спортчу кыздар бүгүнкү күнү келгенге мүмкүнчүлүк алат. Экинчиден биз өзүбүздүн каражатыбызды үнөмдөөгө чоң мүмкүнчүлүк пайда болот. Заманбап спорт залдын курулушун сентябрь айына чейин бүтүрүү пландалууда. 3 кабаттуу болуп, ичинде бардык шарттары каралган. Бир учурда 30 спортчу машыкса болот. Долбоордун сметалык баасы 98.677,122 миң сом. Тендердик баасы 81.573,198 миң сомду түзгөн. 30 жылдын ичинде кыз келиндердин залы жок болгон. Булар bir zaldan bir жаққа залдар көшіп жүреді. Мына еркектер менен көшіп жүреді. Мына бирок ошого
карабастан бүгүн ошондой капсула зал иштетилди. Ичинде конференция өткөрө турган зал болот. Баягы башка мамлекеттерден келип туруп окуп өткөрөбүз десе. Экинчиден ошол жерде тренировка кыла турган зал болот. Анан кийин даже ичинде мындай кичинекей соревнование өткөрсө да болот да. Өлкө башчысы Кыргызстандын атын дүйнөгө таанытып келаткан балбан кыздардын эмгеги унутта калбасын айтып, аларга мамлекет тарабынан тийиштүү колдоолор болушу керек деп эсептейт. Андыктан балбандар үчүн мындай машыгуу залдарынын курулушу спорт тармагын өнүктүрүүдөгү алгылыктуу багыттардын бири экенин айтат. 20 жылдын ичинде балбан кыздарыбыз кыз келиндер күрөшү боюнча көптөгөн эл аралык мелдештерде Кыргызстандын намысын коргоп келишти. Өлкөбүздүн эгемендүүлүк мезгилиндеги эң эле эсте калган жылдар бул 2021 жыл болду десем жаңылышпайм. Учурда күрөш чөйрөсүндө көйгөйлөрүбүз да жок эмес. Бардык спорт чөйрөсү үчүн эл аралык стандарттарга ылайык шарттарыбыздын жоктугу, колдо бар машыгуу жайларыбыздын абалынын начардыгы эң биринчи көйгөй болуп келет. Ошентсе да мындай көйгөйлөрдү чечүүгө болушунча аракет кылып жатабыз. Аны менен катар Жапаров бүгүнкү күндө балбан кыздардын ийгиликтерин көрүп, өспүрүмдөрдүн да спорт тармагына кызыгуусу артып жатканын белгиледи. Бүгүнкү күндө ар бир облуста, ар бир райондо спорттун бул түрү менен машыккан кыздарыбыздын саны барган сайын артууда. Анткени балбан кыздарыбыз Айсулуу Тыныбекова, Мээрим Жуманазарова, Айпери Медет кызы Токиодогу Олимпиада оюндарында, Норвегиянын Осло шаарында болуп өткөн дүйнө чемпионатында Кыргызстандын кыз келиндер күрөшүнө ары сыймыктуу, ары унутулгус жаңылык киргизишти. Сиздер кыргыз спортунун даңкын чыгарууга талбай эмгек кылып, спорт аркылуу өлкөбүздүн дүйнөлүк аренадагы баркын, кадыр баркын бийик көтөрүп жатканыңыздар үчүн бүткүл кыргыз элинин атынан жана жеке өзүмдүн атыман терең ыраазычылык билдирем. Өз кезегинде спортчулар да өлкө жетекчилигине аларга болгон көңүл буруусу үчүн ыраазычылык билдирип, жаңы залдын курулушу кыз келиндер үчүн дагы да болсо ийгиликтерди жаратууга себеп болоорун айтышат. Бүгүнкү салынып башталып аткан зал биз үчүн аябагандай кыргыз спорту үчүн десем болот, чоң жетишкендик десем болот. Анткени келе жаткан Олимпиада оюндарына жакшы даярдык көрүү үчүн аябагандай жакшы шарттар түзүлүп берилип жатат. Аялдар курама командасынын өзүнүн жеке залы болгон эмес, биринчилерден болуп ушул зал болот буйруса. Изабеков Чынарбек агайдын залында машыгып келе жатканбыз бул күнгө чейин. Абдан кубанычтабыз. Мен ойлойм ушул жаңы ачылып жаткан залдан көптөгөн жаңы чемпиондор чыгат деген ишеничтемин. Эске салсак, былтыркы жана быйылкы жылы Кыргызстандын балбандары аркыл эл аралык мелдештерге катышып, жогорку спорттук натыйжаларга жетишти. Алардын арасында байгелүү орундарга ээ болуп, кыз келиндер күрөшү боюнча улуттук курама команда өзгөчөлөндү. Гүлдана Момунова, Калысы Өмүралиев, Регион телеканалы, Бишкек шаары. Сокулук райондук ички иштер башкармалыгынын тергөөчүсү менен ыкчам кызматкери пара алып жаткан жеринен кармалды. Бул тууралуу УКМК билдирди. Маалыматка караганда Сокулук райондук ички иштер башкармалыгынын тергөөчүсү менен ыкчам кызматкери опузалап пара алуу боюнча сотко чейинки өндүрүштүк материалдардын алкагында колго түшкөн. Буга чейин УКМКга жаран сотко чейинки өндүрүштү токтотуу үчүн 50 000 сом акча талап кылып жаткан Сокулук районунун ички иштер бөлүмүнүн кызматкерлерине чара көрүү тууралуу арыз менен кайрылган деп айтылат маалыматта. Апрель айынын башында Сокулук милициясына тургунга карата уруулук фактысы боюнча арыз түшкөн. Аны кароонун жыйынтыгында кылмыштын курамы жок экендиги аныкталган. Бирок Сокулук районунун милиция кызматкерлери сотко чейинки өндүрүштү токтотуу үчүн ар кандай шылтоолорду айтып 50 000 сом акча каражатын талап кылышкан. 28 апрелде саат кечки 5 чамасында Бишкек шаарынын Учкун Кечи районунда ыкчам иликтөө иш-чараларынын жүрүшүндө Сокулук районунун ички иштер башкармалыгынын тергөөчүсү милициянын лейтенанты 10 000 сом алып жаткан жеринен кармалган. Ал УКМКнын убактылуу кармоочу жайына киргизилди. Ал эми калган кызматкерлерге карата бул мыйзамсыз иштерди жасоого канчалык деңгээлде катыштыгы бар экенин аныктоо боюнча тиешелүү ыкчам тергөө иш-чаралары жүргүзүлүүдө. Жаба шаардык сот аткаруучулар бөлүмүнүн кызматкери кармалды. Бул тууралуу Улуттук коопсуздук мамлекеттик комитетинин басма сөз кызматы билдирди. Жабат шаарынын сот аткаруучусу Сузак районунун тургунун кылмыш жаза кодексинин 37-беренеси соттун өкүмүн, чечимин, талабын аткарбоо менен жоопко тартам деп коркутуп, кредитордук карызын өндүрүүнү оң жагына чечүү үчүн 20 000 сом жана $500 пара сураган. УКМК кызматкерлери бул боюнча атайын операция жүргүзүп, сот аткаруучу пара алып жаткан учурда үстүнөн чыгышкан.
Бирок шектүү унаасы менен качып кызматкерлер кууп барып колго түшүрүшкөн. Кармалган адам Сузак райондук милициясынын убактылуу кармоочу жайына киргизилди. Учурда тергөө жүрүп жатат. Кыргызстандын улуттук коопсуздук мамлекеттик комитети Тажикстандын Туркиядан байрактар учкучсуз учуучу учактарын сатып алганы тууралуу маалыматтарды төгүндөдү. Жалпыга маалымдоо каражаттарында чыккан маалыматтын алкагында алынган ишенимдүү маалыматтарга караганда тажик тарап байрактар учкучсуз учуучу учактарды чыгаруучу Байкар Макина компаниясы менен ошондой эле башка туркиялык ушуга окшогон өндүрүүчүлөр менен учкучсуз учуучу учактарды сатып алуу боюнча келишим түзбөгөнүн маалымдайбыз деп билдирди УКМКнын басма сөз кызматы. Атайын кызмат Кыргызстан Борбор Азия чөлкөмүндө туруктуулукту жана коопсуздукту сактоо үчүн тынчтык жана коңшулук саясатын жүргүзөрүн билдирет. Кыргызстан коңшу мамлекеттерге карата агрессивдүү саясатты эч качан карманган эмес жана карманбайт. Ал эми буга чейин сатып алынган түрк учкусуз учуучу учактары Афганистандагы кырдаалга, Борбор Азия мамлекеттерине террордук жана диний экстремисттик коркунучтун жогору болуп жаткандыгына байланыштуу коргонуу максатында гана алынганын эскертти. Буга чейин интернетте Туркия байрактар ТБ2 дрондорун Тажикстанга сатканы боюнча маалыматтар тараган. Кыргызстандын тышкы иштер министринин милдетин аткаруучу Жээнбек Кулубаев жогорку кеңештин жыйынында депутаттын суроосуна жооп берип жатып, муну тастыктаган эле. Казакстандын премьер-министри Алихан Смайылов жумушчу сапары менен Кыргызстанга келди. Аны Манас эл аралык аэропортунан Кыргыз Республикасынын министрлер кабинетинин төрагасынын биринчи орун басары Арзыбек Кожошев тосуп алды. Бүгүн 29 апрелде Кыргыз-Казак өкмөттөр аралык кеңешинин 10-чу жыйыны өтөт. Айта кетсек, февраль айында өткөн Евразия өкмөттөр аралык кеңешинин кезектеги жыйынынын алкагында Кыргызстандын министрлер кабинетинин төрагасы Акылбек Жапаров менен Казакстандын премьер-министри Алихан Смайылов жолугушкан. Анда Жапаров Смайыловду апрель айында Кыргызстанга иш сапар менен келип кетүүгө жана Кыргыз-Казак өкмөттөр аралык кеңешинин 10-чу жыйынын өткөрүүгө чакырган. Ош облустук сотунун алдына Жапалак айылындагы арматура заводунун ишмердүүлүгүнө нааразычылык болуп өттү. Жергиликтүүлөр тарабынан буга чейин бир канча жолу заводду башка жакка көчүрүп кетүү талабы менен чыгышканы маалым. Жапалактыктар өндүрүштөн чыккан түтүн аларды уулап жатканын, ошондой эле андан чыккан саркынды суу эл ичүүгө пайдаланган каналга куюлганын айтып даттанып келишет. Элдин талаптарынан улам арматура чыгарган заводунун иши 1 жылдан бери токтоп, иш сотко да ашкан. Жашоочулардын арызы менен Ош шаардык соту териштирүүнүн жыйынтыгында эл тарабына чечкени маалымдалат. Учурда бул маселе Ош облустук сотунда кайрадан каралууда. Ал эми бүгүн чогулгандар судьяларга ишенбөөчүлүк билдирип, сотту бүгүнкүдөн башка күнгө жылдыруу талабы менен турушат. Соңунда сот ушул жылдын 19 майына жылдырылды. Мына ошо завод менен эл өкө чабышып кетпесин. Чабышып кетсе жаман болот. Ошого азыр эл чыгып мындай жакшылыкча айтып атат. Ушуну бир жака бир жаңсылык кылсын деп. Agarda bir jansılık kılmasa buna yaş baldardın kanı suyuk. Varım anan keyin topalong bolup o yerde muşa çıkıp, janjal çıkıp 5-6'dan ölüp ketsem ne olur? Bu yakındaki oyla kıla da. Prezidentke hurmatlı prezident Sadır Nurkojoyevичке. Bu buna kumtörді çeşti ekologiyası boyunca. Yani bizden ekologiyanı hem çeç versin şu. Biz el жақсы taza dem alıp taza hava menен taza su bolsa эле boldu bizge. Başka nersenin gereği жоқ. Biz özümüz öndürüp özü tirikçiliğimizi özü kılabız. Doğuмен кайрылганбыз сот биринчи көрсөткөнчө. Биз 2022 жылдын январь айында кайрылганбыз. Bir ay мурун сот бүткөн. Азыркы күндө сот терс иште жүрүүдө дагы эле азыркы күнгө чейинчи. Бүгүн 28 апрель сот кийинки соттук жыйын 2022 жылдын 19 майынан саат 14:00 жылдыды. Архитектурадан тиешелүү документтер бар. Проекттер иштелип чыккан, экспертизадан өткөн, экотехинспекциянын көзөмөлүндө болгон 2016 жылдын январь айынан бери иштейт. Ошол айдан бери ар жылы плановый проверкадан өтүп турган. Экологиядан жанагындай разрешение биздин жанакы твердо бытовый отходторго, атмосферага чыгарылуучу атайын разрешениялар убагында өз убагында алып турганбыз. Биз соттогу иш материалдарга дагы муну бар жогун көрсөткөнбүз. Бирок негедир ушул шаардык соттун чыгарган чечими бул бир гана иштин маңызы боюнча эмес, процессуалдык нормаларда дагы чоң жанагындай нарушениялар бар.
Мугалимдер 80%га чейин жогорулатылган биринчи айлыктарын алышты. Эмгек акылар ар бир мугалимдин иштеген стажына, бийик толуу коэффициенттерине, сабактарынын жүктөмүнө жараша көтөрүлгөн. Ошондой эле стимулдаштыруу жагы да каралган. Эгер мугалимдер ийгиликтүү болуп, республикалык, облустук же дүйнөлүк олимпиадаларда жеңүүчүлөрдү чыгара алышса, аларга сый акы да берилет. Мугалимдердин кубанычы менен Асель Сыдыкова бөлүшүп келди. Башталгыч класстын мугалими Шарапат Нышанова 38 жылдан бери билим берүү тармагында эмгектенүүдө. Эжеки айлык майнанын аздыгына карабай сүйгөн кесибин таштабай, келечек муундарга талыкпай тарбиясын берүүдө. Эки кылымды көргөнүн айткан мугалим президенттин тапшырмасы менен апрель айынан жогорулатылган айлыкты колуна алган. Буга чейин 20 саатына 16.200 сом төлөнсө, эми айлык майнасы 29.000 сомго чыккан. Азыр эми мектепте мындай стажы көп, 40 жыл, 42 жыл иштеген мугалимдерден биз көбүнчө эле бир 5-6 эле калдык да. Анан жаштарды мектепке тартыш үчүн мына бул мамлекетибиз аябай чоң мындай жаңылыктарды киргизип атат. Мына былтырдан бери угуп эле бизге мына бул жаш мугалимдердин саны аябай көбөйүп калды. Мына бул апрель айынан баштап көбөйдү айлыгыбыз. Маселен мен өзүмүн саатыбызга каралып төлөнүп атат. 20 саат менен кече колума алдым, 29.000 айлык алдым да. Мурун болсо 16.200 айлык алчу болчумун. Ал эми жаш мугалим Барчынай Абдылазиз кызы 2 жылдан бери 13.000 сом айлык алып, кошумча окуу борборлорунда сабак берип кызмат акы алып келген. Эми ага мындай муктаждык жаралбайт. Анткени айлыгы 27.000ге көтөрүлүп, мектепте гана иштөөнү тандаган. Бул биз үчүн өтө чоң кубанычтуу нерсе. Себеп дегенде биз буга чейин өзү менен иштегенде былтырлары же болбосо буга чейин мен мектептен кийин да учебный центрларда иштейт болчумун. Ал жакта ошол эле айлык менен кошкондо азыркы айлыкка жетет болчу. Азыркы учурда бирок мен бир гана мектепте иштеп жатамын. Бул деген биздин окуучуларга көптөгөн биздин дагы болсо көңүл буруубуз же болбосо ишибизди дагы алдыга жылдыруу боюнча бизге өтө чоң стимул болду. Маалым болгондой, мугалимдердин айлыгы апрель айынан баштап 80%га жогорулатылды. Эмгек акылар ар бир мугалимдин иштеген стажына, бийик толуу коэффициенттерине, сабактарынын жүктөмүнө жараша көтөрүлгөн. Ош шаардык билим берүү башкармалыгынын башчысы Санталат Аматова бул өз кезегинде мугалимдердин кесибине болгон сүйүүсүн арттырарын жана аларга болгон талаптар күчөтүлөрүн белгилейт. Ушу мен мугалим болом деген биздин жаштардын арасында көбүрөөк болсо керек. Эң негизгиси бизди кубандырган нерсе бул мугалим келгенде эле 20.000 алганы. Мурда кандайдыр бир коммунальный услугасын эле кичине жардам болот эле. Анан кийин анда мурда жана квартплатасын кичине төлөп берет эле, ал да жок болуп кетти эле. Акыркы учурларда силер өзүңөр деле билесиңер аны. Бул аябай жакшы стимул болот мугалимдерге. Негизи анан эми бул манай айлыгыбыз азыр эми бардыгы эле, мен ойлойм бардыгы эле мугалимдерибиз баары сүйүндү, эч бир нааразы болгон жок. Жоопкерчиликтер сөзсүз күчөтүлөт. Азыр эми мисалы айта турган болсок, мен жана да айтып кеттим, даже ушул директорларды конкурстун негизинде алына турган болуп атат. Бул деген абдан жакшы. Конкурста эч болбойт дегенде 3 этап болот да. Ал жерде өзүңүздөр билесиздер, ОЗК, анан кийин эссе, анан кийин момундай баарлашуу да болот. Ошол 3 этаптан өткөн мугалимдер өзү күчтүү болсо керек деп ойлойм. Ошого даярданганда деле көп мугалимдер көп нерсени билип алса керек. Мурда кеткен кесипкөй мугалимдерибиз уже кайтып келатат ишке. Мына бир аптанын ичинде эле уже ваканттык орун сурап келген мугалимдер да абдан көп болуп атат ишке кирүү максатындачы. Бул мен ойлойм, бул мугалимдердин айлык маанасын көтөрүү менен окуучулардын билим сапаты да көтөрүлөт деген үмүттөмүн. Буга чейин эми бизде көбүнчө эле мына башталгыч класстагы орус тилдүү мугалимдердин көйгөйү жаралат эле. Быйылкы жылы мына жаңы бүтүп аткан студенттер дагы бүтүрүүчүлөр мына мектепке уже тартылып атышат. Белгилей кетсек, мектептен сырткары билим берүү тармагында да айлык акы 80%га көтөрүлдү. Администрациялык башкаруу персоналдарынын айлыгы 50%га жана кенже тейлеген кызматкерлердин айлыгы 80%га көтөрүлгөн. Ошондой эле стимулдаштыруу жагы да каралган. Эгер мугалимдер ийгиликтүү болуп, республикалык, облустук же дүйнөлүк олимпиадаларда жеңүүчүлөрдү чыгара алышса, аларга сый акы да берилет. Асель Сыдыкова, Илимбек Турсунбай уулу, Регион телеканалы, Ош шаары.
Бишкекте 12 жаштагы кызды сабаган 4-класстын окуучусунун үстүнөн дагы бир арыз түштү. Бул тууралуу Октябрь райондук ички иштер башкармалыгы билдирди. 28 апрелде кайрылган ата-эне алардын кызы шаардагы мектептердин бириндеги ажатканада сабалганын билдирген. Муну менен мектеп окуучусунун бир нече күн ичинде 2 ирет бейбаштык аракет орун алды. Өспүрүмдөрдүн катышуусундагы бул окуяга адистер тарабынан кандай чара көрүлөт? Кененирээк кабарчыбыз сөз кылат. Бишкекте буга чейин 4-класстын окуучусу сабалып, номер 3 шаардык балдар ооруканасына түшкөн. Кийинчерээк ал 11 жаштагы кыз тарабынан уртокмокко алынгандыгы милиция кызматкерлери тарабынан маалым болгон. Бул кийинки чыккан видео тасмасы бул 18 апрелден мурункуга чейин болгон. Биринчисинин негизинде бул кыздар бир үйдө жашашат экен, ошо талаш тартыш болуп урушуп кетишкен дегиси. Экинчи тасмада болсо ошол эле кыз бир жигиттерди жакшы көрүп калган негизинде анан кийин ошо уруш чыгып кеткен жаңжал. Ал арада 12 жаштагы кызды сабаган 4-класстын окуучусунун үстүнөн дагы бир арыз түштү. 28 апрелде кайрылган ата-эне алардын кызы шаардагы мектептердин бириндеги ажатканада сабалгандыгын билдирген. Бул боюнча да биз алдын ала иштеди жүргүзүп келгенбиз. Буга чейинки дагы азыркы күндө дагы ар бир мектепте ошо энеталар менен чогуу маек куруп, дагы ошо видео тасмаларды көрсөтөбүз. Кайсы убакта кандай учурда кылмыш кылса, кандай бир тентектик кылса, кайсы берене менен жоопко тартылат. Бул боюнча окуучулар жана билим алган мектептердин директору жана мугалимдерге тартиптик чаралар колдонулгандыгы маалымдалды. Штраф ата-энесине 1000 сом айып салыныптыр. Ошого деле коомчулук наразы болуп атат да, азыр талкуулоо катуу болуп атат. Эми бул эки тараптык талкуулоо ал үчүн эми биз азыр бул боюнча деле мектептин директоруна деле ошондой жоопко тартылды. Тарбия завучу, класс жетекчиси жоопко тартылды. Директорго выговор берилди. Өспүрүмдөрдүн катышуусундагы мындай көрүнүштөр коомчулукта дагы талкууланып жаткан учуру. Анын себептери алдын алуу иш-чаралары тууралуу тургундарда дагы ар түрдүү пикирлер бар. Азыркы бардыгы интернеттен көп нерсени интернеттен да телефон аркылуу көп терс пикирлерди алып атат да кыздар. Келип чыгуу себептери эмне? Ар бир эне ата өз баласын караш керек, жакшы караш керек. Бейкапар болуп атат да эне аталар балдардан. Ошол жагы жаман болуп атат. Мурункудай балдар ыйман деген жок азыркы жаштарда. Андан тышкары баягы үйдөгү, көчөдөгү, коомдогу чөйрөнүн таасиринен келип, ушундай пикир келишпечиликтер келип чыгат. Бирине бир атаандаштык, кийген кийимдеринин жанагы мектепте жалпы эле такай форма кийилсе, бир форма болсо. Анан эми чын-чынына келгенде мунун баарын эмне? Бирден бир ата-энелер. Анан ата-энеден кийин албетте мектепте булар көбүнчө bir günde oşon 50%'in tigi basıp turgan жашоодогу ар бир убактысы мектепте болот. Иликтөөлөргө ылайык окуучуларды мындай кадамга көпчүлүк учурда миграция, жумушсуздук, рейкетчилик, чоң сунуу, опуз алуу жана үйдөгү пикир келишпестик өңдүү маселелер түртөт. Алишер Асанов, Алымбек Бектурганов, Нурсейит Анаркулов, регион Бишкек. Биринчи майдандарда Кыргызстандын жарандарынан жана Кыргызстанга чет элден келген жарандардан ПЦР жана эмдөө сертификат талап кылынбайт. Мындай чечим COVID-19 каршы күрөшүү боюнча ыкчам штабтын отурумунда кабыл алынды. Жыйында ошондой эле президенттин облустардагы ыйгарым укуктуу өкүлдөрүнө саламаттыкты сактоо министрлиги менен бирдикте калкты эмдөөнү тездетүү тапшырылды. Маалым болгондой, кийинки отурумда өкмөттүн 2020 жылдын 22 мартындагы өзгөчө кырдаал режимин киргизүү жөнүндө буйругун жокко чыгаруу маселеси каралып, министрлер кабинетине буйрук күчүн жоготту деп тааныган токтом кабыл алып берүү сунушталат. Жабат жаңы муниципалдык базар ушул жылдын июль айларында колдонууга берилет. Бул боюнча бүгүн 29 апрелде сессияда айтылды. Шаардык мэрия жаңы базардын кезектүүлүгү жана тарифи боюнча сунуш киргизген. Бирок шаардык кеңеш маалымат толук эмес деген негиз менен артка кайтарылган. Бул көрүнүш жумуштун аткарылышын кечеңдеттерин шаар мэри билдирди. Толугураак кийинки сюжетте. 5 маселе сунушталып негизги Бүгүн 29 апрелде Жалал-Абад шаардык кеңешинин сессиясы өткөрүлдү. Күн тартибине жалпы 5 маселе коюлуп, буга улай эле ар түрдүү маселелерде каралды. Сессиянын жүрүшүндө Жалал-Абад шаарындагы аты жок көчөлөргө ысым ыйгаруу каралып, 5 адамдын аты берилди.
Ал эми депутаттар болсо көчөгө аты берилген жарандын шаар үчүн татыктуу кызматы болушу керектигин билдиришти. Анда доктомдук орун дурушка коюңуздар өтмөсөңүздөр. Көчөлөрдүн атына. Ал эми күн тартибине үй бүлөлүк салтанаттарды жана өлгөндү эске алуу ырым-жырымдарын өткөрүүнүн тартиби жөнүндө жобону бекитүү да коюлган. Буга да эл өкүлдөрү тарабынан талкуулар жүрүп, өзгөртүү кошумчалары менен бекитилди. Маркумду эскерген 3 күндөн кийин бир кой союу менен жакын туугандары менен эскерилсин. 3-лүк, 5-лик, 7-лик, 40 күн деген түшүнүктөр Жалал-Абад шаардык мэриясы жаңы муниципалдык базар боюнча кезектүүлүгү менен берүү жана тарифи боюнча сунуштаган. Бирок базар боюнча маалымат толугу менен берилбегендиктен сунуш өткөн жок. Бул жерде сиздер тариф боюнча сунуштар. Тариф карабалы болгон да кезектүүлүк жок болсо. Сиз кайтып кетсеңиз кезектүүлүк. Мындай аз маселени тура киргизип берип силер урушпайт. Кезектүүлүгүн башында сиз айткансыз. Мун жакта базардан чачкында отуруп, биринчи отургандарды камсыздайт. Ошолорду апартып киргизсе, биз бир айдын ичинде чечип беребиз аны. Азыр биринчи ушул жакта канча адам бар, туура? Ошолорду апарып отургузуп бергиле. Эми отурап сүйлөгөндөн ошол жакта аралашып кызмат кылган неме түшүндүгү керек да. Мектеп Орозбаевич. Жерде айда силер түшүндүңүзбү? Биз баягы продукту чекесине бүт продукту касапкана кылып алып атабыз. Эртең айырга кылып калбайбыз да силерге уруксат бересиңер. Картошканы сабыз коңун апартып ортосуна түрүп коюшуң ойлап кезектүүлүгү деле жок. Эгер силер каршы чыгып биздин сунуштаган иштерибизге тоскоолдук кылганыңыздар, анда сразу айтайын, мен токтотом ушу базарды десем. Жок, биз бир солдойбуз. Бир добушта болот. Мен түшүнбөдүм кандай саясат бул. Эки сунуштан өтпөсө, сен артка кайтарылат дагы комиссия түзүлүп туруп, кайда калат ошо каттын негизинде. Жаңы базарды ачуу боюнча 1 жылдан бери аракеттер көрүлүп жатат. Сунуш өтпөй калгандыгы жумуштун канча бир убакытка артка жылдырылып калды деп шаар мэри билдирүүдө. Анан ушу депутаттардын бизге бир колдоосу керек болчу. Кезектүүлүгү менен берүү бош орундуктарда. Анан тарифин бекитип алуу болчу да. Биз сунуш кылып киргизгенбиз. Анан биздин сунушту четке кагышып кийин көрөбүз. Бюджетный комиссиядан өткөн жок деген вопросторду койду да. Бирок бүгүнкү күндө өтпөй калды. Бул дагы бир канчадыр бир убакытка арка тартылып калды десем болот да. Жалал-Абад шаардык кеңешинин төрагасы болсо, бул сунушту кабыл албай койгону жумушту артка тартылды дегенди түшүндүрбөсүн билдирди. Ал эми базардагы орундардын кезектүүлүгү боюнча орундуктар тааныш билиш менен берилбестен чыныгы базарда эмгектенген содагерлерге берилиши керек деп эсептейт. Ошол себептен сунуш кабыл алынган жок деп билдирди. Бул жерде эч кандай жумуш артка тартылбайт. Себеби азыр сессияда өзүңүздөр деле уктуңуздар, бул базарга көчүрүлүп барган адамдарды 3 айлык төлөөдөн бошотулуп атат. Мыйзам чегинде биз дагы ошол элден угуп, коомдук угууларды угуп, ошолордун баарынын тийиштүү протоколдор артына тиркелгенден кийин гана алып беребиз. Бизге азыр куру эле кагаз келип атат, артында эч кандай маалымат жок. Жаңы муниципалдык базарда жалпы 800гө жакын орундук бар. Учурда 3000ден ашуун жаран орундук алуу үчүн арыз менен кайрылган. Товарлар кайсы бөлүктө сатылары боюнча бөлүнгөн. Мындан улам содагерлерди кайсыл товарды сатуусу боюнча карап берилет. Ушу киргенде эле оң кол жакта көрүнүп турганда бул жер столовый болот. Анан бул жердин дагы бул базардын астына чыккан жери 12 квадраттан бөлүнүп берилет иштөөчү адамдарга. Жолдон биринчи базардын кирген жагынан, дарбазадан киргенде бул жак вещевой болот. Экинчи хотунан кирген жагы бул жер продуктовый. Азыр арыз менен кайрылгандардан бизге уже 3000ден ашты. Жаңы базар июл айларында колдонууга берилет. Учурда базарды оңдоп түзөө иштери 80%га аяктап калган. Ал эми бүгүнкү сессияда орундуктардын 1 квадрат метрин бир күнгө 15 сомго берүү боюнча сунуш киргизилген. Айбек Исабеков, Аскар Маматисаков, Регион. Жабатта соңку 4 ай ичинде 400гө жакын дарак кыйылган. Бул үчүн көрктөндүрүү жана жашылдандыруу чарбасына атайын уруксат берилип, көчөлөр кеңейтилүүгө даярдалганы маалымдалды. Кыйылган дарактар каланын экологиясына терс таасир этпейби? Алардын орду толтурулуп жатабы? Кененирээк кабарчыбыздын материалында.
Жалал Абадта жолдорду кеңейтүү максатында жыл башынан бери 400гө жакын дарак кыркылган. Шаардагы мындай иш-аракеттер коомчулукта кайчы пикир жаратууда. Айрымдары бир дарактын ордуна 3 көчөт тигилиши керек дешсе, башкалар жолду оңдоо үчүн дарактарды кыйылышын колдошот. Жол кеңейбесе болбойт. Өнүккөн мамлекетте дарактары жок, жолдору кенен. Кыйыштан мурун бир пландаштырып ошонун ордуна сөзсүз эгиш керек. Анан экпей койсо быйыл кыйылып анан ошончо эстен чыгып да кете бериши мүмкүн. Эгерде кыйыла турган болсо ордуна бирде эмес 3 эгиш керек. Вот ошону ордуна келип бирөө курап калса дагы калган экөө өсүп шаар көк жашыл шаар болот. Шаардын көркүн чыгарыш керек. Анан эми бир даракты тиктеп эле ушун менен калыш керек дегенден алысмын мен. Шаар деген көрктөндүрүш керек, керек жерге тигиш керек, керек жерден алыш керек. Эгер жолду кеңейте турган болсо анын жаман жери жок го дейм менимче. Учурда Ляля Бакиров, Дүйшөнкул Шопоков көчөсүндөгү жол четиндеги дарактар кыйылууда. Аталган көчө жергиликтүү бюджеттин эсебинен реконструкцияланып, эки четине тротуар, жарыктандыруу иши жүргүзүлмөкчү. Ага бюджеттен 42 миллион сом бөлүнүп, тендерден Жалал Абад АБЗ ачык акционердик коому 41 миллионго утуп алган. Бул эки көчөгө ham экологиянын уруксаты бар. Эмне дегенде көчөлөр кеңейип атат. Кеңейип атканда эми билесиңер, эми тоскоолдук жараткан дарактарды кыйып алыш керек экен. Шопоков көчөдө 365 дарак демеге түшкөн, тизмеге түшкөн. Шопоков көчөсүн кеңейтүү боюнча 2020-жылы түзүлгөн долбоордун негизинде экология кызматы тарабынан уруксат берилген. Мекеме кызматкерлеринин маалыматына ылайык, шаар көчөлөрүндө көлөкө берүүчү дарактарды отургузууну сунуштап келишет. Бирок көбүнчө арчаларга басым жасалып жатканы айтылды. Жалпы 343 мөмө жемиш жана башка баг дарактарды алып келген экен. Ал боюнча бизге Жалал Абад шаардык жашылдандыруу чарбасы кат менен кайрылган. Мөмө жемиш жана башка көчөттөрдү карап чыгып, биз ошол Жалал Абад шаардык жашылдандыруу чарбасына сунуш бергенбиз. Жалал Абад шаарында 30 дана туя брабант жана 5000 дана павлония отургузулган. Быйылкы жылы Жалал Абад шаарында бир канча көчөлөр асфальтталмакчы. Барпы Сейил, Пушкин, Загорный көчөлөрүнө республикалык бюджеттен асфальт төшөө мерчемделүүдө. Барпы Сейил көчөсүн кеңейтели деп пландаштырып атабыз. Бүгүнкү күндө өлчөө иштерин жүргүзүп, ал жерде билесиз, авариялык акыбал түзүлүп, жол тар. Ошо негизинде жумуштар жүрүп жатат. Бүгүнкү күндө көз карандысыз баягы эсептегичтер келип эсептеп кетти. Бул боюнча жумуштар жүрүп жатат. Ал жерде бар жок элдер менен макулдашуулар жүрүлүп, буйруса жумуштар жүрүп жатат. Быйылкы жылы Жалал Абад шаары боюнча 30 километр ички жолдорго асфальт төшөлүп, калыбына келтирилет. Акылай Карабаева, Адина Байышбекова, Замирбек Тойчубаев, Регион. 2 май Орозо айт майрамы. Бул күнү айт намазы Бишкек шаарындагы эски аянтта окулат. Бул тууралуу Кыргызстан мусулмандарынын дин башкармалыгы кабарлады. Намазга чогулуу таңкы 6-дан тарта башталат. Алга чалымдар баян айтып, Азиретти муфти жана башкалар куттуктоо жолдошот. Саат 7:30 намаз окулат. Эскерте кетсек, 2020-жылы пандемияга байланыштуу айт намаздарды окууга тыюу салынса, 2021-жылы аралыкты так сактоо менен мечиттерге гана окууга уруксат берилген. Урматтуу телекөрүүчүлөр, күндөмү маалыматтык программабызды социалдык тармактардан күзөтүп барыңыздар. Ал үчүн Регион телеканалынын Facebook, Telegram жана YouTube каналдарына катталып, акыркы жаңылыктардан кабардар болуп туруңуздар. Ошондой эле Одноклассники, ВКонтакте социалдык баракчасынан да көрсөңүздөр болот. Бүгүнкү чыгарылышты мына ушул жаңылыктар толуктады. Кийинки эфирден амандашканча сак-саламатта туруңуздар.